Каракол шаарынын ушул базардын жанындагы ашкана бар экен, Айдай деген. Адал эмес деген чочкодон эле зависит этпейт. Бул нерселериңер такыр болбойт, санитардык нормаларга такыр эле жооп бербейт, байке. Мындай мойка деп коет, тетиги жериңерди караңыздарчы, келсеңиз бери. Карачы, тетиги такыр эле көгөрүп кетиптир. Ушул бойдон тура берсе, тетиги эле бойдончу, накип бойдон бияктан оору чыгат точно. Туугандар, ушул кухнянын ичиндеги болуп аткан нерсе да. Тазараак кылып кармалгыла да, мунун ичи склад болуп кеткен турбайбы. Биягында да кайра эле газ баллон турат, чыгаргыла. Бирөө жарылса, арт аркасынан кетет, баары тең жарылып. Мен жаман көрбөгүлө, мен просто ушул жердеги сан норманы айтып берип атам да. Сиздер элге тамак жасап берип атасыздар, жигиттер. Не может быть ограничен доступ журналиста к информации, представляющей общественный интерес, затрагивающей права, свободы и законные интересы граждан. Статья 4. Закон Кыргызской Республики о защите профессиональной деятельности журналиста. Саламатсызбы? Кандайсың? Алейкум ассалам. Кандайсыз, байке? Жакшы. Не сахар бериши? Умар дадан. Кандайсыздар? Очень приятно. Эми Талат Бакила чепчик берип койсоңузбу? Иә. Талат Бакила чепчик. Эмнеге? Мындай эле кире бересиздерби? Саламатсыздар. Кандайсыздар? Саламатсыздар. Не сахар бериши? Умар Даданов. Так. Келиңиз, байке. Туугандар, биз Каракол шаарындабыз. Анан Каракол шаарынын ушул базардын жанындагы ашкана бар экен, Аида. Аида. Кафенин аты эмне эле, эжелер? Бияктын аты эмне эле кафенин? Иә. Курманбек? Курманбекпи? Курманбек деген кафе экен. Анан бул жерден баштап эле көрсөтөр тигил жактарды. Карачы, тетин такыр эле көгөрүп кетиптир. Туугандар, Каракол шаарындабыз. Мойкасынын ичи. Биякта кухняга ким жооп берет? Шеф повар барбы? Шеф повар же администратор чакырып коюңузчу. Эмне болду? Антисанитария болуп байкем бул жерге. Мындай мойка деп коет да, байке. Не сахар болборун көрүп турасызбы? Ооба да, конечно. Адал. Умар Даданов. Даданов, все, түшүндүм. Адал тамак жасап бересиздерби? Ооба да, бисмиллахи, Аллаху акбар. Бул жерди тазалап койбойсуңар. Все хорошо, тазаланат дейм. Ал тиги таптаза эле кеч деме болот, просто. Адал эмес деген чочкодон эле зависит этпейт да, чочкодон. Ооба, туура айтасыз. Тазалыктан да зависит этет, туурабы, байке? Бул жерден адал берип атабыз дегенден кийин бул нерселериңер такыр болбойт, байке. Тетиги жериңерди караңыздарчы, келсеңиз бери. Бир өзүңүз да карап коюңуз. Кафели түшүп калды проектине. Ондойбуз, Кудай буюрса, ремонт болот бияк. Бул жакта такыр ремонт кылганбыз. Тетиги жерлер. Карабайсыздарбы? Сиз акча таап атасыздар да ушул жерденчи, туурабы? Ооба. Мындай мойка деп коет го. Ооба, мойка деп. Көгөрүп кеткен бул жерлериңердин баары. Жок, ал көк эмес, ал. Кафель өз ичинде болуп калган, кафель өз ичинде болуп калган. Тазалаш керек. Биякта эле мына кафе өз ичинде. Таракандарды эмне кылып атасыңар? Таракандан жок азыр, таракан жок. Жайында эле келген таракан. Могу санитардык нормаларга такыр эле жооп бербейт, байке. Бул жерде поддондоруңардан бери каралгачы. Мен айтып атпаймынбы, тиги бахила барбы десем, бахила чепчик барбы десем, мындай эле кире бербейсиз. Пока условия ушундай эле болуп атат. Жок, жакшы экен бул деген кафелден ошого жараша сонун кылып коюш керек. Ошону эми акырындан ишке ашырып кетабыз. Ишке ашат, Кудай буюрса. Атыңыз ким? Курманбек. Курманбек байке. Буюрса да коюп жүрө берсек, баары жок, ответ, Кудай буюрса баары жасалып келатат. Ошон үчүн бул жерлери таптаза кылып коюңуз. Көрүүчүлөргө убада берип коюңуз. Хорошо, хорошо. Кудай буюрса Каракол элине мына адал тамак берип атабыз. Эми Кудай буюрса, мындан ары дагы кафени бир аз жасап, дагы условия кылып беребиз. Бул жерди жасайсыздар, э? Иншалла. Так. Любой татабыз. Ким эле? Умар. Умар Даданов келди. Иә. Такчы. Ушул кухнянын ичиндеги болуп аткан нерсе да. Кухнянын ушул мойканын ичинде болуп аткан нерсе да. Тетин ачып, мына накиптерди аркасын көрсөтчү. Кыргыз элинде иштеген бала дейт. Элге иштеген бала дейт. Элге болбосо, анан кимге? Өзүбүздүн проект, мисалы, ошол «Не сахар» долбоору эле негизи эле элдик проект, байке. Могу газ баллондоруңуз бул жерде турбаш керек, бүт баарын эшикке алып чыгыш керек. Эшикте жасалып атат, кудай буюрса. Бул жердеги эжелердин өмүрүнө сиз жоопкерчилик аласыз. Ооба. Туурабы? Ушул жерге атайын жумушка алып иштетип атасыздар, анан могуну деген эшикке чыгарыш керек. Биякта Ол жасалып атат. жарылып кетсе, кудай сактасын, байке, аябай жаман болот. Биякта дагы жаңы эле турган, мына биякта да турат. Карачы, бияктарды көрсөт. Холодильниктерин. Карачы. Идем алды. Эжеке, коркпойсузбу жарылып кетет деп? Коркунучтуу эмес эми, кудай сактасын деп. Бир манты бар, бир обычный манты. Сиз азыр заказ айтып атасыздарбы бияка? Аха. Бул жакта дагы, байке, бүт газ баллондорубуз. Все хорошо. Санэпидемстанция келеби? Келет. Текшерет. Келгенде эмне деди? Газдар мына могу сыртына, кудай буюрса, жасайбыз, кудай буюрса. Эмне деп айтты эле? Газдар чыгарыш керек деп айткан. Чыгарабыз эми. Чыгарбайсыздарбы эми, тигилер келип айтып кеткенден кийин атайын. Мунун үстү өзү дагы кир болуп калыптыр, караңызчы. Тартып кой дейт. Май болуп кетти. Могу такыр эле болуп калыптыр вентиляциясы. Ооба, вентилятордун мына тартып койчу, вентиляторун көрсөтүп. Бул вентиляторду алгыла деген үчүн айттым эле. Бери жагында тамак аш жазып атышат, анан вентилятордун кебетесинен көрсөтүп. Каканы эсине тарта берди. Кандай болсо ошондой кылып көрсөтөбүз, байке. Мен өзүм оюман эч нерсе чыгарган жокмун. Бул жерде бул очог ушул эле жерде экен. Бизден санэпидемстанция кандайча уруксат берди болду экен Караколдун, билбейм ошону. Биякта очог менен сразу бияктан эле мантыктар түйүлүп, бул жагынан уже жазалап атат да. Терезенин өзүн эле пландарга көрсөтүп койт, керек. Уборка канча убакытта бир кыласыздар, эжекелер? Генеральный. Жумасына бир. А так күндө кечинде болот бул жер сүртөсүңөр, э? Сиз өзүңүздөрдү аралашып, мындай формаңыздар бар экен, жакшы экен да. Анан ошого ылайык иштеп аткан жериңиздерди тазараак кылып кармап жакшы да, эжекелер. Мен жаман көрбөгүлө, мен просто ушул жердеги сан норманы айтып берип атам да. Сиздер элге тамак жасап берип атасыздар, эжекелер. Өзүңүздөрдүн эле балдарыңыздарга, өзүңүздүн эле ушул жерде Караколдун элине эле. Келчи, бери, көрсөтчү. Могу холодильниктериңерди болбору тазалап. Жок, иштебесе тазараак кылып кармап да. Мунун ичи склад болуп кеткен турбайбы? Карачы. Иштебесе анда ичинин баарына кир толтуруп салбайсыңарбы? Жок, тазараак кылып алгыла да эми, иштебесе деле ушул. Склад болуп калыптыр мунун ичи. Карачы, бул жерде марли да жүрөт, карачы. Эмне болуп кеткен бияка? Ручкасы, блокнот. Еще чапташып калыптыр. Чапташып калыптыр. Умар байке. Жакшы байке экенсиз, бирок бул жерлериңерди карап койгула, байке. Маркировкаларды коесуңарбы? Ооба, коебуз. Коесуңарбы? Көрсөтүңүзчү. Маркировка кое элекпиз эми, коебуз. Бул ошондо Замороженныйлар да, полный. Морозилка. Пельмендер, э? Пельмени, Бул? мясо. Азыр эле салып, бышкан, ооба. Азыр эле салып. Маркировка жок. Бул конина турат, мына биякта только конина турат. Биякта говядина. Биякта бризоль. Үчүн маркировка жок дейм. Эми биздики маркировка деле болгондо ар бири өзү түшүнөт да. Жок, коюлуш керек, Поварлардан коюлуш бар. керек, байке. Мисалы, буга конина депти, сыртынабы? Жок. Качан тууралып ушул жерге салынды? Азыр эле тууралып, азыр эле салынды. Мен ишенбейм. Жарым саат болду. Мен ишенбесемчи? Ачып көр. Жок, андай болбойт. Ачып Ошон көр. үчүн, ошон А, үчүн. ооба, ошону ансыз түшүндүм, макул, мойнума алабыз. Гүлжамал же. Түшүндүңөр да, э? Мончасында тууралып, мончасында салынды деп. Жакка кетчи. Булар өздөрүнүн жумушун кылып атат. Үстүндө тартсам. Стрич пленка болуш керек болчу да, туугандар. Быстро иштелип туруш керек болчу мунун баардыгы. Ылдыйраак тартып кой. Быстро иштелип туруш керек мунун баардыгы. Достор, бул жерде товарное соседство деген нерсе бар. Биякта, мисалы, берекеси көрсөтүң. Ушул жактан өзүңүздөр деле билип калдыңыздар, бышкан нерсе менен момундай бышпаган нерселер бүт аралашпаш керек да. Мисалы, буну сиздерге тамагыңыздарга алдыңыздарга алып барып берет жана биштекстер менен. Андан кийин могу капустанын кеутесин тартып койчу, муну кара точка болуп турганда. Ошолорду көрүп атасыңар. Эже, кой туруңуз, эже. Эмнелерди замечание кылып атат, көрүп атасыңар, ошолордун баарын карагыла. Тартып кой, көрсөтүп кой товарное соседство. Эмеде мен көрбөй калсам да, булар любой жерде көрүшөт да. Эже, мен бир тыква, бир. Ошолордун баарын полностью тазалагыла мындан кийин. Урматтуу көрүүчү, эгерде сиз Москвада мекенибизге жүк ташууну каалап жатсаңыз, менден сизге жакшы сунуш. Зайырбек Маматкаримов жана анын командасы бул тармакта 10 жылдан ашык элдин аманатын жеткирүү менен алектенишет. Сиздин жүгүңүздү Москванын кайсыл жеринен болсо дагы өзүлөрү алып кетип, ошол эле жүктү мекенибиздин жети областына жеткирип беришет. Москвадагы дареги: Нижегородская метросу, Перовское шоссе 9, строение 7. Бишкек шаарындагы дареги: Профсоюзный көчөсү 38/2. Байланыш телефондору: 792 67 88 70 70, +792 96 24 63 64. По технике безопасности деген да нерселер бар, эжекелер, карап койгула. Күйүп кетет үстүнөн момундай нерселер. Мисалы, могу жипти эмнеге алып келдиңер бияка? Ошону алгыла, могу батарейка, карагыла жиптерди. Могу саатыңарды, мисалы, мен эми саатты алып келип турсаңар, бирок ушуну сүртүп коюп туруш керек да, аралаш. Хорошо. Колум жабышат мына. Хорошо. Карасаңыз, эже. Карагыла, карабайсызбы? Карадым, карадым. Качып калгыла, жинтип эле качасыздар. Жок, качпайм. Так, үстүнөн такыр кирбеш керек мындай телефондор. Кыздар, көрдүңөрбү мына маяктарды, мына? Сумка, бул туалетная бумага мойкада жүрөт болчу. Бул неме ачышыңа керек болот да. Анда беркинде бир нерсеге салып, жакшынакай кылып коюп койсо болот да ошондо эле. Кудай буюрса, эми салабыз. Уборка, могу генеральный уборка кылыш керек. Аты эмне эле, эжеке? Иә. Айдай кафе. Айдай кафе. Хорошо, кыздар. А эмне Курманбек кафеси деп атышат? Кандай дейсиз? Эмне Курманбек кафеси деп атасыздар? Айдай кафе. Айдай кафеси. Туугандар, Айдай кафесинин ушул кирип келгенден кийин мойканын акыбалын өзүңүздөргө чагылдырып көрсөтүп берип атабыз. Мындай мойка эч качан болбош керек, достор. Бул деген сиздер келип акча төлөп, анан алып атасыздар да, ушул жерден эжекелер сиздерге таза ич жак чыгарып туруп, анан барып таза тамак салынып, анан алдыңыздарга алып барып берет да. Болду эми. Медицинский книжкалар барбы, байке? Бар, полный. Каякта? Санкнижкалар барбы? Азыр алып келип берейин. Каякта? Азыр алып келип берейин. Биякта элеби, жумушта элеби? Ооба, биякта эле. Хорошо. Тетип ылдый жагын тартып алдыңбы? Тартчы. Бул бери жагында мойка экен да, достор. Тетип, тетип, тетип. Көрүп атасыңбы? Экинчи мойкасы бери жагында. Ол жерден оору чыгат. Эгерде ушул бойдон тура берсе, тетигил бойдончу, накип бойдон бияктан оору чыгат точно. Элдердин баарын уулайт да. Көрсөтүңүз, көрсөтөйүнбү? Тетигил эжеке. Ушул үстүн көрсөтүп кой эми. Үстү мондай жакшынакай, таза кармап атышат да үстүнчү. Андан аркы жагына көңүл бурушпаптыр да. Бул жерди карасаң, бул дагы сан нормага адал келбейт да. Мындай кагаздарды коюп койгондор жерине. Байке, медкнижка әкелипсиз я? Үстүндө дагы бир кафе барбы? Ал башка кафеби же ушул жактыкы элеби? Жүр. Так, бул жерден үстүнө чыгат экенбиз. Жаңы эле картошка алып келген окшойт. Бияка коюп жүр. Иә. Жок, сизди күтүп атабыз. Биякта да бар турбайбы, э? Биякта да кафе. Кухнясы кандай? Каякта? Үстүндөбү? Көрсөтүп койбойсуздарбы? Жүрүңүз, чогуу эле. Сиз турбайсызбы? Туурабы? Эмнесиз ошондо? Администратор. Администратор? А бул жактын ээси каякта? Биякта. Бияктабы, э? Келгиле, киргиле. Халат, бахила, чепчик? Жок. Биякта да жок, э? Ушундай эле кире бериш керек. Саламатсыздарбы, кандайсыздар? Не сахар берүүчү Умар Даданов. Саламатсыздарбы? Кандайсыздар? Не сахар берүүчү Умар Даданов. Бул жерде эле ушундай эле экен. Карачы муну. Жана байке, техника безопасностин айтып атпадым беле? Бул жер өрттөнөт. Хорошо. Өрттөнмөк түгүл ооруп чыгат мындай, байке. Караңыз. Хорошо. Көрүп атасыз да муну, э? Ооба, көрөм. Микроб, бактерия деген нерселер бар да. Азыр биякта тамак жасалып, буну качан алмаштырдыңар эле майды? Майды качан алмаштырдыңар? Вчера. Кечээден бери алмаштырбайсыңарбы, э? Алмаштырабыз. Болбой калыптыр майыңар. Алмаштырдым. Тарт кош. Ичиндеги майды, бунун сыртын карачы. Качан мышыган эмес. Анан бул жердин накипин карачы. Байке, бул өрттөнөт болгон. Эжеке, келсеңиз, караңызчы буну. Тазалагыла кыздар. Жок, май чачырып атат да, биякта ток да. Ооба. Көрдүңбү? Полный тазалагыла. Көрсөт. Полный. Бизге да рас болду да. Билген ишим балдар. А бияка эмнени салып койдуңар эле? Биякта ким? О, ич шаяктар бекен. Ал ич шаяк ал эмес ал. Ал жарат. Буга жаровня өрчү эмес белең? Колдонулбай калган ал уже. Анда алып чыгып салгыла да. Мына ошону алып туруп, отко аса берип, отко жакып. Мунун ичин тарт, и аркасын тартчы, тээ жака чейин карачы муну. Бул бияктан баштап тартып, тээ жака чейин көрсөт. Болбойт чын, мен буну көрсөтүп атам тетигине. Ылдый жагында көрсөттүм мойканы, байке. Кичине Көрбөй калсам, көрбөй калам, бирок булар, блин, любой жерди көрөт да булар. Күндө 3 күн болуп калат. Келиңиз, сиз көрсөтөйүнүз. Тазартып атпайсызбы? Келсеңиз. Жок, келсеңиз, эми карап коюшуңуз. Мен оюман чыгарып айткан жокмун да, менчи. Келе бериңиз, эжеке. Келе бериңиз, келе бериңиз. Кой, эми баары бир сен жеп албайт эми. Капел айтып, камера түштү. Могу эмнеге биякта жүрүп, мисалы? Эми. Иә, же. Таңыз, байке. Эмне экен бул? Швабраны эле. Бияктарды көрсөтпөй. Биякта да газ баллон тыйнак. Бул жеринен жасалат, ары көздөй чачырайт, анан жарылат да булар. Карачы, вентиляциялар. Туугандар, ошондо биякта вентиляция, бул жагында тамак аштар. Эми сөз жок болгон, карачы муну. Тартсаң, сөз жок болгон. Элементарные вещи, да, можно почистить. И все. Үстүнө тартып көрсөтүп кой. Бул жердин хозяини жакшы эле жасаптыр бул жердичи. Кафелдер, негизи кухня эле кылып бериптир. Биз көп жерди көрүп жүрбөйбүзбү? Мисалы, кухняга окшош болгон да жерлер бар. Мен ал жерге айтам да, ремонт кылбасаңыздар дагы жөн эле тазалап коюңуздарчы депчи. Понимаете? А бул жерде болсо просто кармап туруш керек, таза болуп, таза кылып. Только тазалаш керек. Туугандар, дагы бир жолу айтып кетейин, биз Каракол шаарындагы Айдай деген кафенин, базардын жанындагы кафенин ичиндебиз. Анан чынын айтсам, азыр мен Караколдогу кафелерди тазараак го деп ойлогом, бирок бул жер такыр эле сан нормаларга, шарттарга дал келбейт да. Жанды кейиткен нерселер да. Караколдогу бардык ишкерлерге айтар сөзүм: тазалап, жакшынакай өзүңүздөрдүн элиңиздерге берип атасыздар, таза иштеп коюңуздар. Жұрт көрсөтөлү, биягында да кайра эле газ баллон турат. Мынакей, эки газ баллон. Баягы эле газ баллон проблема экен. Газ баллондор бүт чыгаргыла. Ол жердеги, айтып атпаймынбы, эжекелер жүрөт, карындаштар бүт бар, жарылып кетет, апалар жүрөт. Могу бирөө жарылса, арт аркасынан кетет, баары тең жарылып. Кудай буюрса, ошону жасап карап. Ар жагыңарды карагыла, тигини айтып атпаймынбы, техника безопасности деп. Тетигин тартып кой бияка, тем более огнетушитель көргөн жокпуз ичинен. Янур, огнетушитель көргөн жокпуз биякта да, тартып кой. Биякта эмне бар, апай? Тамак жасап аткан турбайбы, биякта тартып кой. Складской помещение колдонуп бар, эме жасалат. Жүр. Көрбөгөн жерлер көрүнөт. Ооба, өзүңүздөр айтып атпайсыздарбы, ошондой эле. Могу сатасыңар, ооба, ошону айтып атпаймынбы жана, товарное соседство депчи. Все. Түшүндүңүзбү? Бул деген Качан даярдалды эле бул? Күндө эртең менен бышат да, күндө бышат и сатылат. А может, бир жума болуп турган. Жок, ошон үчүн мындай кылгыла дейт. А может, бир жума Кыздар, мындай кылгыла дейт, ошон үчүн. Мен ишенбейм чын, ошон үчүн маркировка койгула, ошон үчүн. Маркировка. Маркировка. Хорошо, уктуңарбы? Бүгүн жасалды, бүгүн койгула деп, ошондой койгула деп, эме условия коюп атат да бизде. Турсаң, саламатсыздарбы, не сахар берип, суу мардаданов. Бияк тартып алса болобу, уруксатпы? Иә. Тартып алсак уруксат да, тартып алалы. Ким бияка чыгып турсунбу? Эжелер уялып атышат, тиги камерага түшкөндөн уялып атышат. Бул жагында дагы бир мойка экен, экинчи этаждагы мойка, анан ошондой эле көрүнүш. Күндө кечин уборка кылабыз, бирок жакшы эле. Көрүп атасыз эжеке, уборка кылганыңызды. Бар да, элдер айтат бизге таза деп, бизге келет көбү негизи. Ошо көрсөтүп атпайсызбы, биз Ошо сиздердин анан тазалыктарыңыздарды деп. Эми колдон келишинче таза. Кечээ киши көп болду чынында, кечинде араң. Кечээ эмес, бул жерде көптөн берки калып калган накиптерди көрсөтүп атасыз да. Эжеке, сиз биринчи кухняга кирип көрсөңүз, андан кийин анан келиңизчи бизге. Эмне болду? Да, еще биздики таза эле деп коет. Тетиги жерди көрсөтүп койчу, тетиги бурчтардан бери. Мойканын ичиндеги көрүнүш, достор. Мен айтпадымбы, сен көрсөтүп кой. Медкнижкалар эмне болду, байке? Бул жерден тиги турасың го, туугандар, монтип турганда мен азыр жөн эле турам да, туруп туруп анан жиркенип атам да, эртерээк чыгып кетиш керек болот. Жыты дагы кайсыда. Азыр медицинский книжкаларды бүтүп атабыз. Азыр чыгарып берет, азыр. Жана эле берем дедиңиз да го. Азыр келе атат, берет азыр. Сиз ким болуп иштейсиз бул жерде? Менби? Сиз ээсизби? Жок, ээс эмесмин. Кимсиз? Охранник, администратор. Администратор болсоңуз, бул жерде Мен биякта бейджиңиз иштебейм болуш да. керек. Иштебейм да биякта негизи, карап эле мындай. Жок, ошо Охранник. ошентип жүргөн. Охранник. Антип жүрсөңүз да, бейджиңиз. А, болбойт андай. Хорошо, бейджик. Бизге анда администратор чакырып коесуз. Хорошо, администратор жок азыр. Ээси, хозяин ким? Хозяйка да Жоопкерчилик жок. алат бул жерге? Эшик ошо экөө тең келбей калды. Сиздер жоопкерчилик. И пока биз эле Ошон мында. үчүн сиз чыгыңыз. Хорошо. Сиз ким болуп иштейсиз, эжеке? Менби? Сиздер официант да, сиздерде да бейджик болуш керек, бүт баарыңарда бейджиктер болуш керек. Бияка коюңуз. Ичинде жок экен. Халяльный сертификат барбы, э байке? Халяльный сертификат барбы? Көрсөтүңүз ошол. Эгерде бар болсо, бар деп көрсөтүп коюңуз, биз Жок го дейм, ана быйыл берген эмес, быйыл ала элекпиз негизи аны. Этти каяктан аласыздар? Этти Иман магазинден алабыз. Аяктан сертификаттарды бере бериши. Билерге бизге сертификат берилбейт аяктан, только что момундай киши момундай алынды, момундай алынды деп берилет да. Сертификат. Справка берилет ошол магазинде, сертификат. 10 эле киши иштейсиңерби? Основном 14 киши иштейт го дейм. Личная медицинская книжка дейт. Федеральная служба по надзору в сфере защиты прав потребителей и благополучия человека дейт. Россияныкы эмеспи? Федеральная служба по надзору в сфере дейт. Биздики момундай эле болчу эле го. Биздики ушундай эле болот, бирок ар кандай сатат да сыртычы мунуку. Тияктан канча сомдон асчу эле, ошону таап алган жокпу деп атам да мен. А Россиядан тем более. 10 эле киши иштейби? 14 киши иштейт да негизи. Төрт киши эмне болуп атат азыр? Жок болуп атат да, потому что официанттар деген бизде көп алмашат да, келип кетишет да, анан ошон үчүн ошол жок да. Сиздин өзүңүздүкү барбы? Меники жок. Көрдүңүзбү, сүрөтү жок экен. Могу менен допускать этпеш керек да, а тигилер допускать этип коюшуптур, көрдүңүзбү? Санэпидемстанциядан аласыздарбы? Ооба, Махабат эженики, ооба, конечно, ушул жактан берет, башка эч жактан. Ал жерде, мисалы, эгерде ачык эле берилсе, бул жеринде сүрөтү менен карап туруп анан беришмек. Могу сан книжкасына сүрөтүн чаптагыла, полный кимдики. Жок, тигилер чаптап, анан карап туруп, анан допуск бериш керек болчу да бул жергечи. А сүрөтү жок, кантип допуск берип койду тиякта санэпидемстанция ошону? Экен ошону өзүлөрү, биз айтканбыз. Биз негизи айтабыз, өзүңөр барып өтүп келгиле, өзүңөр өтүп келгиле, өзүлөрү өтүп келишет. Все хорошо, мейлиңиз. Неме, көрүүчүлөрүбүзгө убада бере аласыңарбы, канча убакытта бул жерди ремонт кыла аласыңар? Мен келип кайра көрсөтүп берем эгерде. Ремонт мондай да, байке, мондай да, Не сахар долбоору бул деген сиздердин азыр кемчиликтериңиздерди көрсөтүп берип атасыздар. Бул жерди тазалап койгула, бул жерди ремонт кылып койгула депчи. Эгерде сиздер бир убакытта ремонт кылабыз десеңиздер, мен кайра келип. Биз негизи ремонт кылганга азыр неме болуп атат, орозо айында иштебейбиз да бизчи, кудай буюрса. Кечинде иштесең? Кечинде жок, биз вообще жабылабыз да негизи, категорически. Орозо айында иштейбиз, бирок орозо айы бүткөндөн кийин ремонт кылбасак дагы, кудай, мына сөз берем, кудай буюрса, иншалла дейли, что мындай сен айткандай жанакылардын баарын устранять эткенге, кудай буюрса, сөз берем. Анан чалып коесуз бизге, мен кайра келем, айтып коеюн. Күтөм сени. Мейли, ийгилик. Кеттик. Туугандар, достор, биз Каракол шаарында «Айдай» деген кафени сиздерге көрсөтүп бердик. Биринчи этажында дагы кухнясы бар экен, анан экинчи этажында тет жакта вентиляциясынан бери бар. Берек жылып, азыр машина кирбейт. Туугандар, айтар сөзүм, менин оюмча, бул жерди ремонт кылыш керек, жасаш керек, андан кийин гана ачылып иштеш керек. Калган бааны өзүңүздөр бересиздер. Это вентиляцияны да көрсөтүп коесуң. Жанагы сиздерге тартып берип аткан вентиляциянын тет оң тарабынан көрсөтсөм, сырты ушундай, достор, Каракол шаарындабыз.